Саламатсыңар окуучулар. Кутмандуу күнүңөр менен. Бүгүн бизде кыргыз тили сабагы. Силерге жагымдуу маанай. Күндөй болсун жүзүбүз. Ынтымакта, биримдикте болсун күлкүбүз. Кыргыз тили сабагына байланыштуу окуу куралдарыңарды кандап алган болсоңор, сабагыбызды баштайбыз. Кана балдар, бул сүрөттөн эмнени көрүп турасыңар? Келле ушул сүрөткө карата сүйлөм түзүп көрөлү. Силер кандай сүйлөм түздүңөр? Мен төмөнкүчө сүйлөм түздүм. Арген соң көл көлүнөн ала балык кармады. Келле ушул сүйлөмгө карата бир нече тапшырмаларды аткарып көрөлү. Балыкты ким кармады? Туура, арген. Арген эмне кылды? Туура, кармады. Арген эмне кармады? Ала балык кармады. Ала балык кандай балык экендигин билесиңерби? Ала балыкты көпчүлүгүбүз форель балыгы деп тааныйбыз. Форелдин 3 түрүнө таандык түрлөрү жана түрчөлөрү бар. Азыркы учурда ала балыгын бардык жерде жасалма жол менен өстүрүп келишүүдө. Демек, бул сүйлөмдөн баш мүчөлөрүн аныктап алдык. Бул сүйлөмдүн ээси арген, ал эми баяндоочу кармады. Бул сүйлөмдө кимдин кыймыл аракетин билдирип жатат? Аргендин кыймыл аракетин билдирип жатат. Бул кыймыл аракет кайсы учурда болгон? Ооба, бул кыймыл аракет арген соң көлгө барган учурда болгон. Ал учурду кандай деп атайбыз жана кантип атайбыз? Ал үчүн бул сүйлөмдү аныктап, талдоо жүргүзүп, кыймыл аракеттин кайсы учурда болуп жаткандыгын жана этиш сөзү кайсы чакта тургандыгын билишибиз керек. Ал маселени кантип билебиз? Демек, бүгүнкү сабакта кыймыл аракет кайсы учурда болгондугун жана болуп жаткандыгын эмне деп аталарын билесиңер. Башкача айтканда, этиштин чактарын аныктайсыңар, салыштырасыңар жана талдоого карата көнүгүүлөрдү иштөөгө үйрөнөсүңөр. Кана балдар, этиш деген эмне эле? Демек, этиш деп заттын кыймыл аракетин ала балын билдирип, эмне кылды, эмне кылат, эмне кылып жатат деген суроолорго жооп берген сөздөрдү этиш дейбиз. Ар бир сүрөткө берилген суроолорго карата сүйлөм түзүп көргүлөчү. Мисалы, эмне кылат деген суроого карата кандай сүйлөм түздүңөр? Демек, арген көлдөн балык кармайт. Арген эмне кылат? Кармайт. Эмне кылып жатат деген суроого карата кандай сүйлөм түздүңөр? Демек, арген көлдөн балык кармап жатат. Арген эмне кылып жатат? Кармап жатат. Эмне кылды деген суроого карата кандай сүйлөм түздүңөр? Демек, арген көлдөн балык кармады. Арген эмне кылды? Кармады. Кана балдар, бул сүйлөмдөгү этиш сөздөр кыймыл аракеттин кайсы учурларын көрсөтүп турат? Демек, этиштин чактары кыймыл аракеттин сүйлөп жаткан учурдан кийин болорун же ошол учурда болуп жаткандыгын
же мурда болуп өткөндүгүн билдирет. Демек, ушуга байланыштуу этиш 3 чакка бөлүнөт. Келер чак, учур чак жана өткөн чак. Кийинки тапшырма. Оку, эс ал, жаша деген этиш оңго сөздөргө эмне кылып жатат деген суроого карата өз алдыңарча сүйлөм түзүп көргүлө. Мен азыр Манас эпосун окуп жатам. Демек, эмне кылып жатам? Окуп жатам. Андан кийинки сүйлөм. Жумуштан чарчап келип, азыр эс алып жатам. Эмне кылып жатам? Эс алып жатам. Кийинки сүйлөм. Мен Жалал-Абад шаарында жашап жатам. Эмне кылып жатам? Жашап жатам. Демек, балдар, бул этиш сөздөрдүн бардыгына кандай суроо берилди? Оба, эмне кылып жатат деген суроо берилди. Бул сүйлөмдөр кыйма аракеттин кайсы учурун билдирип жатат? Демек, кыйма аракеттин учурда болуп жатканын билдирген сөздөр этиштин учур чагы деп аталат. Этиштин учур чагы эмне кылып жатат, эмне кылып турат деген суроолорго жооп берет. Келгиле анда, балдар. Окуп жатам, эс алып жатам, жашап жатам деген кыйма аракетти билдирген этиш сөздөргө талдоо жүргүзүп көрөлү. Окуп жатам этиштин чагы боюнча учур чакты билдирет. Жак боюнча биринчи жак жекелик түрү жана татаал этиш болот. Эс алып жатам учур чакты билдирет. Жак боюнча биринчи жак жекелик түрү жана татаал этиш. Жашап жатам учур чакты билдирет. Жак боюнча дагы биринчи жак жекелик түрү жана татаал этиш болот. Балдар, эми бул текстке көңүл бургула. Жылкы. Жылкы эң сулуу жаныбар. Жылкы суунун тазасын ичет. Чөптү тандап жейт. Анын сүтүнөн кымыз жасалат. Кымызды суусундукка жана дарылыкка ичет. Балдар, бул текст эмне жөнүндө болду? Туура, жылкы жөнүндө. Ал кандай жаныбар экен? Оба, сулуу, суунун тазасын ичкен, чөптү тандап жеген жаныбар экен. Анын сүтүнөн эмне жасалат? Оба, кымыз. Кымызды эмнеге ичишет? Туура, суусундук катары жана дарылыкка ичишет. Ушул сүйлөмдөрдөн кыймыл аракетти билдирген сөздөрдү тапкылачы. Демек, ичет, жейт, жасалат. Бул сөздөр кандай суроого жооп берет? Туура, эмне кылат деген суроого жооп берет. Балдар, бул кыймыл аракеттер кайсы учурду билдирди? Оба, демек, алдыда боло турган кыймыл аракетти билдирген сөздөр этиштин келер чагы деп аталат. Этиштин келер чагы эмне кылат деген суроолорго жооп берет. Кийинки тапшырма. Токойдогу уйкаштар деген ырга көңүл бурабыз. Жатса да жайнап жер жемиш, чымынын аңдайт жөргөмүш. Издешип гүлдү балы бар, ызылдап учат арылар. Ушул ыр саптарынан кыйма аракетти билдирген сөздөр барбы? Оба, аңдайт жана учат деген этиш сөздөр бар.
Bu etiş sözlerge kanday soru berilet? Tuğra emne kılat degen soru berilet. Bu etiş sözler kaysı uçurdu bildirip jatat? Azamatsınar, aldıda bolo turgan kıyım hareketti bildirip, etiştin keler çağı ekendigin anıktap aldık. Кейинки тапшырма. Аңдайт жана учат деген сөздөрдүн синоним сөздөрүн таап көрөлү. Демек, аңдайттын синоними байкайт. Ал эми учаттын синоними ыргыйт болот. Ушул эле сөздөрдүн карама-каршылары кандай болот деп ойлойсуңар? Туура, аңдайттын антоними аңдабайт, ал эми учаттын антоними учпайт болот. Учат деген сөздүн оңгусу уч. Келгиле, уч деген этиш сөздү келер чакка карата жактар боюнча талдоо ишин жүргүзүп көрөлү. Демек, биринчи жак жекелик санда мен учам. Көптүк санда биз учабыз. Экинчи жак жекелик санда сен учасың. Көптүк санда силер учасыңар. Экинчи жак сылык түрү жекелик санда сиз учасыз. Көптүк санда сиздер учасыздар. Үчүнчү жак жекелик санда ал учат, көптүк санда алар учушат болот. Кийинки тапшырма. Берилген сүйлөмдөрдөгү этиш сөздөрдү тапкыла. Демалыш күнү окуучулар театрга барышты. Этиш сөздөрдү табуу үчүн кандай суроолорду беребиз? Ооба. Эмне кылышты деген суроо беребиз. Демек, эмне кылышты? Барышты. Кийинки сүйлөм. Коркок коён түлкүдөн жашынып жатты. Кандай суроо берилет? Ооба, эмне кылып жатты деген суроо берилет. Демек, эмне кылып жатты? Жашынып жатты. Ал эми кийинки сүйлөм. Таң атпай күн кызарып чыкты. Ал эми бул сүйлөмгө кандай суроо берилет? Азаматсыңар, эмне болду деген суроо берилет. Демек, эмне болду? Чыкты деген этиш сөздөр болот. Бул кыйма аракетти билдирген этиш сөздөргө кандай суроолор берилди? Туура, эмне болду, эмне кылды деген суроолор берилет. Бул кыйма аракетти билдирген этиш сөздөр кайсы учурду билдирип жатты? Ооба, кыйма аракеттин окуянын болуп өткөндүгүн билдирген сөздөр этиштин өткөн чагы деп аталат. Этиштин өткөн чагы эмне болду, эмне кылды деген суроолорго жооп берет. Бул сүрөткө карата сүйлөм түзгүлө. Мен мисалы төмөнкүчө сүйлөм түздүм. Амалкөй түлкү кызыл көмөштү алдайт. Амалкөй түлкү кызыл көмөштү эмне кылат? Алдайт. Демек, бул суроо кайсы чакка карата берилген суроо? Туура, келер чакка карата берилген суроо. Эми ушул эле сүйлөмдү эмне кылып жатат деген суроого карата өзгөртүп түзүп көргүлө. Демек, амалкөй түлкү кызыл көмөштү алдап жатат болот. Эмне кылып жатат? Алдап жатат. Бул кайсы чакты билдирип жатат? Туура, учур чакты билдирип жатат.
Кайрыле бул сүйлөмдү эмне кылды деген суроого карата өзгөртүп түзүп көргүлө. Демек, амалкөй түлкү кызыл көмөштү алдады болот. Демек, эмне кылды? Алдады. Ал эми бул кыймаракет кайсы учурду билдирип жатат? Азаматсыңар, өткөн чакты билдирип жатат. Келгиле анда, балдар, бүгүнкү сабакты жыйынтыктоо үчүн Этиштин чактары боюнча суроолор үчүн ооба жок көнүгүсүн иштеп көрөлү. Силер да менден биринчи туура жооп берүүгө аракеттенгиле. Биринчи суроо. Этиштин 3 жагы бар. Демек, ооба. Экинчи суроо. Этиш ким эмне деген суроого жооп берет. Демек, жок. Кийинки суроо. Эмне кылды деген суроо өткөн чакка берилет. Демек, ооба. Окуйт, жазат деген сөздөр учур чакты билдирет. Жок. Учур чак кыймыл аракеттин учурда болуп жатканын билдирет. Ооба, учурда болуп жатканын билдирет. Келер чак кыймыл аракеттин алдыда боло тургандыгын билгизет. Ооба. Мына балдар, бүгүнкү сабагыбызды да жыйынтыктап алдык. Өтүлгөн темаларды жакшы түшүнүп, эрежелерди эсиңерден чыгарбаганга аракеттенесиңер деп ишенем. Баардыгыңарга ийгиликтүү күн каалоо менен биргеликте бүгүнкү сабагымды аяктагым келип турат. Кийинки сабакта жолугушканча сак саламатта болгула. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.